саламатсыңарбы окуучулар жаңы окуу жылыңардын башталышы менен баарыңарды куттуктайм адам жана коом предметинин биринчи сабағын баштайбыз силер менен мен адам жана коом мугалими жусупова мұнара умаровна сабакка керекті китеп дептер қалем саптарыбызды алып сабақты кунт қойып угуп сабак өтіліп жатқанда ұнытып калам деген жерлериңерди дептериңерге жазып алып кайталап окушуңарды суранып кетмекчимин мен сабагымды кыргыз жазуучусу кубатбек жусубалиевдин адам болууга аракет кылбаган жан адам боло албайт деген сөзү менен баштагым келип турат жана ошондой эле советтик психолог алексей николаевич леонтьевдин инсан болуп төрөлүшпөйт инсан болуп пайда болушат тарбияланышат деген пикирине көңүлүңөрдү бургум келет бул сөздөрдүн түпкү маанисин түшүнгөн болсоңор адам деген атка татыктуу болуу үчүн талыкпас эмгектин үзүрлүү тарбиянын түбөлүк изденүүнүн зарылдыгын белгилеген биз өзүбүздү өзүбүз адам катары таанып билмейинче адамдык улуу сапаттар аркылуу алдыга умтулуу кыйын болот өзүңдү таанып билүүнү баштаганда көптөгөн суроолор пайда болот мисалы адам башка тирүү жандыктардан эмнеси менен айырмаланат адамды адам кылган эмне эмне үчүн адам башкача эмес дал ушундай иш аракеттерди кылат инсан деген ким кимдер инсан боло алат деген сыяктуу суроолор пайда болбой койбойт анда эмесе бүгүнкү сабагыбызда мына ушул суроолорго жооп берүүгө аракет кылып көрөбүз бүгүнкү сабагыбыздын темасы адамды адам кылган эмне инсан жана анын иш аракеттери деп аталат сабакта карала турган маселелер адам башка тирүү жандыктардан эмнеси менен айырмаланат индивид индивидуалдуулук инсан инсан жана анын жекече өзгөчөлүктөрү инсандын туруктуулугу жана өзүн баалоосу мына ушундай маселелер каралмакчы адам башка тирүү жандыктардан эмнеси менен айырмаланат окшоштуктар жана адам менен айбандын ортосундагы айырмачылык абдан кызыктуу тема чарльз дарвиндин эволюциянын теориясы жарыялангандан кийин адамдар чындап эле жаныбарлардан келип чыкты беле деген суроонун үстүндө бүтпөгөн талаш тартыштар болуп келет бүгүнкү күнгө чейин бул суроого так жооп алуу мүмкүн эмес бирок учурда илим жана жаныбар жана адам аябай эле окшош экенин далилдеп изилдөөлөрдү жүргүзүп келет бул бүт жандыктардын орток атага ээ экендигин айтууга болот атап айтканда алардын элементтик курамы бирдей болот адам жаратылыштын жана коомдун бир бөлүгү адам жогорку си мүчөлөргө кирет демек адам биологиялык жандык адам төрөлөт туу баса инстинктке ээ табигый түрдө тамак издейт уктайт кыймылдайт туубаса шык таланты болот ырдайт сүрөт тартат жана башка адам баласынын мээси үн чыгаруучу органдары бар бирок ал адамдардын арасында гана ойлонгонго сүйлөгөнгө үйрөнө алат ушул биологиялык жандык катары адамга тиешелүү нерселер жаныбарларда деле бар алар деле төрөлөт туубаса инстинктке табигый түрдө тамак издейт уктайт кыймылдайт мээси үн чыгаруучу органдары бар бирок адамдын өзгөчөлүгү адам ушул нерселерди өнүктүрүп кеткендигинде ал эми жаныбарлар өнүктүрүп кете албайт адамда аң сезим бар жаныбарларда болсо жок ошондуктан жаныбарлар эч качан жаңы нерсени жарата алышпайт жарык дүйнөгө келгенден баштап эле жаныбарлар инстинкт боюнча жашашат инстинкт боюнча алар тукум улап балдарына камкордук кылышат жашай турган жайын жана жей турган тамагын дагы инстинкт боюнча табышат мисалы чабалекейдин уя салуусун жөргөмүштүн желе токуусун арының бал топтоосун айтсак болот Бұлар атам замандан бери эле бир эле ишти окшош демек жаныбарлар инстинкт боюнча эле жашай беришет ал эми адам өзүнө шарт түзүп алып жашайт мисалы сүрөттө көрүнүп тургандай адамдардын турак жайлары кандай гана чыгармачылык менен өзгөрүүлөргө ыңгайлуулуктарга дуушар болгондугун көрсөк болот жаныбарлар жаратылышка ылайыкташып алып анан жашашса ал эми адамдар болсо жаратылышты ыңгайлаштырып алып жашашат экен адамга өзгөрүүлөрдү өнүктүрүүлөрдү кылыш үчүн билим жана ишкердүүлүк керек демек адам ой жүгүртүүнү жана сүйлөө мүмкүнчүлүгүнө ээ ишмердүүлүктү уюштура алган биосоциалдык жандык адамдын жаныбарлардан айырмасы эмгек куралдарын жасап алышы ой жүгүртүү мүмкүнчүлүгүнүн болушу жана оюн сөз менен түшүндүрүп бере алышы сүйлөй алышын айтсак болот да максатка ылайык чыгармачыл ишкердүүлүктү уюштура алышы ишкердүүлүк ишмердик адамга гана таандык болгон касиет анын негизинде активдүүлүгү башкача айтканда адамдын өзүнүн турмуштук талаптарын канааттандырууга багытталган максаттуу активдүү аракети адамдын жашоосунун жана инсан катары калыптанышын шарттаган эмгек болуп эсептелет ишмердүүлүккө баарлашуу оюн окуу жана эмгек кирет эмгек жаратылыш менен адамдын ортосундагы процесс жаратылышты адам өзгөртөт жана өзүн дагы өзгөртүү жөндөмдүүлүгүнө ээ адамдар керектөөлөрүнкалптндыру канааттандыруу үчүн көп аракеттерди жасашат эмгектин натыйжасында адам башка жаныбарлардан бийик турат эмгектенүү менен адамдар турмушун оңдой алышат адамдын максаттуу аракеттеринин натыйжасында киши табиятты өзгөртүп жашоо үчүн зарыл болгон шарттарды түзөт эмгек адамды жараткан жана анын жардамы менен адам баласы баардык жыргалчылыкты түзгөн эмгек акыл эмгеги жана күч эмгеги болуп бөлүнөт эмгек адамга гана мүнөздүү болгон аракет болуп саналат ал бар жагымдуу шарттарды камсыз кылуу үчүн жаратылыш таасири болуп саналат эмгектин негизги өзгөчөлүгү бул иш аракет эмгекти ишке ашыруунун жүрүшүндө бир адам башка адамдар менен белгилүү бир мамилелерди түзүүгө тийиш эми адамдын социалдык жандык экенине кайрылабыз адам социалдык жандык катары адам баласы адам коомунда гана калыптанат адам акыл эстүү аң сезимдүү ошондуктан ой жүгүртө алат адамдын сүйлөө речи калыптанып жана өнүккөн адам эмгектенет окуйт сүрөт тартат ал таланты менен жаңы нерселерди жаратат техникаларда иштейт эмгек куралдарын жасайт адам маданияттын түзүүчүсү адам социалдык жандык катары адам баласы адам коомунда гана калыптанат адамдын жаныбарлардан айырмалаып өлүмүн бышыктоо иретинде төмөндөгүдөй суроолор менен силерге кайрылгым келип турат адам социалдык жандык катары калыптануусу кайда жүрөт ойлонуп жооп берип көрөлү э адам социалдык жандык катары калыптануусу кайда жүрөт анда эмесе туура жообун окуп кетейин социалдык жандык катары адам баласы адам коомунда гана калыптанат экен адам баласынын мээси жана үн чыгаруучу органдары бар деп айттык ушул нерселер адамдардын гана арасында ойлонгонго сүйлөгөнгө үйрөнө алат экен экинчи сурообуз болсо жаныбарларда аң сезим жок болсо анда эмне үчүн алар уя салып балдарына кам көрүшөт биз бул жөнүндө да сөз кылып кеттик кана ойлонуп көргүлөчү эгерде аларда аң сезим жок болсо анда эмнеге уя салышат балдарына кам көрүшөт анда эмесе туура жообу жаныбарлар туубаса инстинкт боюнча жашашат экен э айтып өткөнбүз муну дагы андан кийин үчүнчү сурообуз адам биосоциалдык жандык катары жаныбарлардан негизги айырмачылыктары қайсылар. биз буларды да санап өттүк кана ойлонуп көрөбүз анда эмесе жообу адамдын аң сезиминин жана ой жүгүртүүсүнүн болушу сүйлөө речинин өнүккөндүгү анан эмгекти уюштура алышы бул негизги өзгөчөлүктөрү болуп эсептелет экен ал азыр экинчи бөлүм болгон инсан бөлүмүнө өтмөкчүбүз адамдар баардыгы тең бирок ар түрдүү болуп төрөлүшөт биз бул айырмачылыктарды эле көрбөстөн ар бир адамдын уникалдуулугун да таанып анын өзгөчөлүгүн сыйлоого тийишпиз ар бир адам эч кайталанбайт өзүнчө уникалдуу жан ар бир инсандын өзүнчө өнүгүү мыйзам ченемдүүлүктөрү бар адам инсан болуп төрөлбөйт ал акырындык менен инсан боло Адамдың адамдын өнүгүү процесі көп жылды талап кылат а мүмкін бүт өмірді дағы талап кылышы мүмкін. инсан көп түгін анықтамалар бар бирок көбүнчө анын социалдык башкача айтканда кийинчерээк ээ болгон сапаттарын айтып жүрүшөт Бұл жерде тағырағы айтканда инсан деген түшүнүккө өзүнүн туруктуулук мүнөздөрү камтыйт жана инсандын индивидуалдуулугун билдирет Адамдың бұл сапаты аның қоғамдағы орнын анықтайды ошентип инсан деген ким инсан бұл адам индивид ал толыққанды өзінің социалдық социалдық ролдорун аткаруу мүмкүнчүлүктөрүнө анда месе, азыр біз индивид индивидуалдуулук түшүнүктөрүнө токтоло кетели адамдарда бар окшош белгилер булар индивидтер индивид латын тилинен алганда бөлүнбөс деген түшүнүктү берет айрым адамдардын жамааттан социалдык топтон атүгүл бүтүндөй коомдон айырмачылыгын белгилөө үчүн колдонулган нерсе индивид индивидуалдуулуктун синоними катары айтылат индивидуалдуулук ар бир адамдын кайталангыс өзгөчөлүгү жалпынын типтүүлүктүн жамааттын карама каршысы болуп эсептелет ал эми инсан деген түшүнүккө дагы бир жолу кайталай кетейин инсан адамдың коомдук тұрмыштағы көрүнүктүү болып кириши сүйлөөгө жана эмгектенүүгө жөндөмдүү аң сезімді, ақылы жайында туура өнүккөн адам инсан деген түшінікі адамдың бүтін ешкі дүйнөсүнүн коомдук жыйындысы камтылган бул кайсы өзгөчөлүктөр бул көзүнүн же чачынын өңү эмес адамдын турпаты анын акылы ички жан дүйнөсүнүн кеңдиги анын жүрүм турумунун ар түрдүү формасы менен берилет экен адам үчүн өзүнүн ой пикири эрктүү болуусу өтө маанилүү жана өзүнүн көз карашын ачык айтууга жана аны коргоого жөндөмдүү болушу керек экен ал эми азыр инсандын параметрлерине токтоло кетсек инсандын ар бир параметрин чечмелеп көрөлү алар адамдын иш аракетиндеги жетишкендиктердин ар түрүн аныктайт темперамент адамдын башкаларга жана социалдык жагдайларга болгон реакциясынын жыйындысы мүнөз адамдын башкаларга болгон мамилесинин аныктоочу сапаттардын жыйындысы эрктүүлүк сапаттары бул адамдын алдыга койгон максаттарына жетүүгө умтулган сапаттары эмоциялар жана мотивация бул адамдардын түйшүктөнүүсү жана адамдардын иш аракетке түртөт ойготот социалдык багыттоо бул адамдын коомдук мамилелердин тутумунда өз ордун табышы өзү каалаган социалдык абалды тандашы ага жетишүүнүн жолдорун аныктап алышы аны коомго башка адамдарга болгон ишеними жана башка жаңы төрөлгөн бала бул өнүгүү процессинин жана социалдык сапаттарды алуунун негизинде ал инсан болуп тарбияланат ошону менен эле бирге адамдын индивидуалдык өзгөчөлүктөрү менен анын инсандық сапаттарынын ортосунда терең байланыш бар инсан бул индивидумдун коомдо өнүгүүсүнүн продуктусу адам коомдон сырткары инсан боло албайт ал индивидуумдун боюнча кала берет инсандын өнүгүүсү бул өтө узак процесс инсан болып қалыптану үчүн көп убакыт керек ошентип инсандын пайда болушу адам коом деген байланыш түзөт баланы тегерегиндегилер өзүлөрүнүн камкордугуна алышат кийинчерээк бала мектеп турмушуна аралашат анын багыттары өзгөрүлө баштайт мектепке кирүү бул адамдын инсан болуп калыптануусундагы чоң бурулуш болуп эсептелет анын иш аракетинин негизинде гана инсан менен коомдун ортосундагы мамиле байланышы күч алат жаңы нерселерди жаратат адамдын жашоосунун ар бир мезгилинде анын иш аракетинин ар түрдүүлүгү курчап турган дүйнөгө болгон мамилесинин негизинде бөлүнөт мисалы бала бакчага барган бала үчүн оюн өтө маанилүү болсо мектепке барган бала үчүн окуу билим маанилүү ошентип иш аракетинин түрлөрүнүн өзгөрүшү адамдын курчап тургандарга болгон мамилесинин өзгөрүүсүнө дуушар кылат жаңы байланыштар ар түрдүү жолдор менен түзүлөт ал эми чоң адамдын инсан катары байлыгын кеңдигин жана аны курчап турган дүйнө менен болгон байланыштарына жараша баалай алабыз мисалы жөнөкөй адамды эч нерсе кызыктырбайт эч кимдин кереги жок ал өзүнүн кичинекей кедей дүйнөсү менен жашай берет ал эми жогору өнүккөн кишиге көп нерсе кызык жана өтө маанилүү инсандын түзүлүшүнө жөндөмдүүлүк темперамент социалдык багыт мотив мүнөз эмоция эрктүүлүк кирет инсандын туруктуулугу инсандын туруктуулугу деген эмне инсандын туруктуулугу жөнүндө сөз кылганда биз адамдын активдүү позициясын айтабыз же тагыраак айтканда анын түзүлгөн абалдан аз жоготуу менен чыгуусун гана айтпастан ошол түзүлгөн абалды өзүнүн максатына принциптерине ылайык өзгөртүүсүн айтабыз өз алдынчалык өзүн көз караштарын коргоо жана жашоосунда алып жүрүү булардын баарысы инсандын туруктуулугун мүнөздөйт тескерисинче анын антипоту катары ар бир акыркы минутада пайда болгон талаптарга ыкташкан дасыккан көз карашы болбогон өз ой пикири жок калың топтун эркине баш ийген адамдарды айтабыз ошентип инсандын туруктуулугу анын өз алдынчалыгынан жүрүм турумунан адептүү көз караштарга ишенимдерге туура келүүсү менен мүнөздөлөт бул учурда адам башкалар мен жөнүндө эмне деп ойлоп атышат деп ойлонбойт ал адатка айланган гана нормалардын принциптердин негизинде жашап келе берет өз алдынчалыкка ээ болгон ичинен чыдамкай өз көз карашы ишеними жана турмуштук позициясы бар адамдар турмушта көптөгөн ийгиликтерге жетишет мындай адамдар башкаларды өзүнө тартышат аларды башкалар туураганга умтулушат өз алдынчалыкка болгон умтулуу адамдарда өтө эле эрте байкалат кичинекей бала буту баскандан жана тили чыккандан тартып эле чоңдордун жардамысыз бир нерселерди жасаганга аракет кыла баштайт мен өзүм дегенге өтөт бул баланын чоң адам болууга умтулуусу бала жетилген куракта гана көп көйгөйлөрдү чечүү өтө кыраакылыкты тажрыйбаны ойлонууну эмгекти токтоолукту чыдамкайлыкты талап кылаарын түшүнөт мындай ой жүгүртүү турмушка болгон көз караштын өзгөрүшү Балалық чақтың жана сапатқа өтісіні, өз алдын алдынчалыктын өсісіні, чоң адамдардың категориясына кересіні алып келет ошондой болсо дагы чоң адамдардың категориясында жүрсө дағы, адам башқалардан аны курчаган коомдун таасирине дуушар болот эң жаманы бұл адамдың жаман зыяндуу таасирге дуушар болушы. ар бир адамдын өзүнүн турмуштук басы бар адам өзүнүн аракеттерин жашоого болгон көз карашын баалай алат адамдын өзүн өзү баалай алышы анын коомдогу өзүн алып жүрүүсүнө таасирин тийгизет мисалы адам өзүнүн жашаган иши менен сыймыктанса анда анын өзүн өзү баалоосу өтө жогору же болбосо тескерисинче төмөн өзүн өзү баалоо ар бир адамда ар башка деңгээлде өнүккөн инсандын багыттуулугу адам өзүнүн кемчиликтери жана жетишкендиктери жөнүндө көп ойлонот эмне үчүн бул иш аракети туура эмес болуп калды ага эмне себеп болду аны кайсы мотивдин негизинде жасады жана башка иш аракеттин мотиви көп учурда жабык болот аны башка фактылар менен салыштырып көрүп гана тапса болот ар дайым адамдын жүрүм туруму көптөгөн мотивдер менен шартталат мотивдер ар түрдүү болушу мүмкүн бири жардам берсе экинчиси тоскоол болот антагонист мотивдер дагы бар алар бири бирин аягына чейин жок кылышат алардын ичинде бирөөлөр алдыңкы жетектөөчү орунга чыгат жана ал мотив адамдардын жүрүм турумун жөнгө салып турат адамдардын алдыңкы катардагы мотивдердин системасы инсандын багыттуулугун түшүндүрөт көрсөтөт бир эле адам бир канча туруктуу мотивдерге ээ мисалы адабиятка искусствого илим илимий ишке болгон кызыгуусу же спорт менен алектенүүсү же коомдук иштерге өзүн багыттоосу эки түшүнүк эки түшүнүк бар инсандын коомдук активдүүлүгү жана коомдук багыттуулугу булар ар бири өз алдынча түшүнүктөр ар бири коллективде класста цехте топто өзүнүн активдүү адамдары бар алар ошол топ үчүн кызмат кылышат анын кызыкчылыгын коргойт бирок дайыма эле ушундай адамдар боло бербейт мындай адамдар өзүнүн кызыкчылыгы үчүн эгоисттик жеке максатына жетүү үчүн активдүү болууга аракеттенишет дайыма алдыда көрүнүктүү болушум керек мындай адамдарда өзүн өзү баалоосу өтө жогору болот дагы эгерде кандайдыр бир учурда анын иши же ага тиешелүү нерселер сынга алынса ал өзүнүн наамын коргогонго аракеттенет аягында ал чыныгы дүйнөнү тескери көрө баштайт дагы ага ар түрдүү себептерди таба баштайт бул психологияда өзүн өзү туура эмес алып жүрүүнүн аффектиси деп аталат ошентип коомдук активдүүлүктүн жана коомдук багыттуулуктун дагы эки тарабы бар терс жана оң инсандын пайда болушу калыптануусу конкреттүү тарыхый шарттарда ишке ашат негизги роль тарбияга таандык тарбия коом койгон максаттын негизинде инсандын өнүгүүсүн багыттайт жана уюштурат инсандын социалдык статусу адамдар ортосундагы социалдык байланыштар алар аткарган социалдык милдеттердин негизинде түзүлөт мисалы айдоочу ата уул мугалим жана башка статустар адамдар аткарган милдеттер адамдардын социалдык түзүлүштөгү абалын белгилейт социалдык статус иштин абалына ал абалда билдирген латын сөзүнөн бул жаш курагына жынысына тегине үй бүлөлүк абалына ылайык коомдо алган орду бирок бүгүнкү күндө инсандын социалдык статусун аныктаган башкы нерсе бул билим квалификация жана дагы башка жекече сапаттар мына ошондуктан инсандын өзүнүн статусуна таасир берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ инсандын жөндөмдүүлүктөрү ал аткарган иштин жолун тапканда гана мыктылап ишке ашыралат бирок адамдар көп учурда өзүнүн жекече жолун издөөдөн баш тартышат да коомдо барктуу абалга жетүүгө гана аракет кылышат башкача айтканда өздөрүнүн жекече жөндөмдүүлүктөрүн ишке ашыруу жөнүндө эмес белгилүү бир социалдык топко тийиштүүлүккө байланышкан барктуулук жөнүндө көбүрөөк ойлонушат инсандын коомду ээлеген абалын аныктоодо баалуулук жана аброй түшүнүктөрдүн мааниси абдан чоң баалуулук абройлуулук бул адамдар ээлеген тигил же бул позициялардын маанисинин коом тарабынан байланышы абройлуулук же кадыр барктуулук адатта кадыр барк инсандын социалдык топтогу таасиринин даражасын чагылдырат инсандын коомдогу абалына таасир берген кээ бир белгилер объективдүү мүнөздө болуп адамдын өзүнөн көз каранды болбойт сабагымдын жыйынтыктоочу бөлүмүндө ар өлкөнүн көрүнүктүү инсандарына токтолуп суроолор менен кайрылгым келип турат ар өлкөнүн өзүнүн көрүнүктүү инсандары бар ал инсандардын кылган иштери тарыхта қалтырған издери арқылы келечек муунду тарбияласак болады. мисалы Қырғыстанда Құрман датка тажикстанда самани жана фирдауси өзбекстанда улукбек Қазақстанда абылай хан россияда петр биринчи америкада Аврам линколь индияда махатма ганди ал францияда жанна дарк жыйырманчы кылымдын атактуу инсандарынын бири тереза эне болгон ал теги боюнча албан жараны бирок өмүр бою индияда жашап анда жашаган ар түрдүү улуттагы кишилерге жардам берген тереза эне адам коомундагы күчтүү инсан катарында тарыхта аты калды анда эмесе суроолорго кезек келип жетти окшойт биринчи суроого токтололу э силердин оюңарча улуттук каармандар кандай жалпы сапаттарга ээ болушкан мен азыр жогоруда каармандарды атап өттүм көрдүңөр э ушулардын баардыгы кандай жалпы сапаттарга ээ ойлонуп көрөбүз анда эмесе жообун окуп көрөлү улуттук каармандар аркылуу кесипкөй билимдүү мүмкүнчүлүктөрдү пайдалана билгендиги таланттуулугу жана күшті аракети менен айырмаланып турган инсандар болушкан демек булардын жалпы сапаттары ушулар екен. экинчи сурообуз улуттук каармандардан биз эмнелерди үйрөнсөк болот ошол жогоруда айтылған улуттук каармандардан қандай сапаттарды эмнелерди үйрөнсөк болот өзүбүзгө үлгүыл алсак болот албетте мунун жообун таптыңар деп ойлойм анда эмесе жообу немец ойчулу лихтембердин адам болуш үчүн улуулардын жолун жолдоп келечекке жол сала билиш керек деп айткандай улуу инсандардын улуу нерселерди үйрөнсөк болот мыкты сапаттарын өрнөк кылып алсак биздин адам болуп калыптанышыбызга таасирин тийгизбей койбойт чындыгында өздөрү өтүп кеткен менен алардын айткан сөздөрү кылган эмгектери ел қатмарына сиңип адам қоғымында, адам тарықында төлік жылдыз болып, қала қала беришет келгиле жүйін сабагыбызды Бүгінгі сабақта біз қайсын кайсы тұқтырылып, емін ерді білдік. жалпы қайтала кетелі. адам ой жүгірті жана сөйлеу мүмкүнчүлүгүнө ээ ишмердүүлүктү уюштура алган биосоциалдык жандык жануарлардан айырмасы эмгек куралдарын жасап ала алат ой жүгүртүү жана сүйлөй алат максатка ылайык чыгармачылык ишкердүүлүктү уюштура алат мына ушундай айырмачылыктар бар экен э андан кийин индивид бул латын тилинен алганда бөлүнбөс деген түшүнүктү берет экен жеке адам инсан болуп эсептелет айрым адамдардын жамааттан социалдык топтон атүгүл бүтүндөй коомдон айырмачылыгын белгилөө үчүн колдонулган түшүнүк экен индивид бул индивидуалдуулуктун синоними катары бердик индивидуалдуулук болсо ар бир адамдын кайталангыс өзгөчөлүгү жалпынын типтүүлүктүн жамааттыктын карама каршысы инсан коомдук индивидум сырткы дүйнөнү таанып билүүнү активдүү өзгөртүүнүн субъектісі, сүйлөөгө жана емгектенігі жөндөмдүү аң сезимдүү акылы жайында туура өнүккөн адам ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жиындықтайым. көңүл бұрғаныңыздарға чоң рахмат